Туугандар, биз менен болуңуздар. Ушул жерде 17 баш уйлар сатылат, достор. Алыстабай каналды колдоп туруңуздар. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 22 ноябрь 2025 жыл, Чүй облусу, Москва району, Беловодскийден моундай тизилип турат барго уйлар. Уйлардын уйлары ушул жерде экен. Эми мен сурайбыз, маалыматтарды алабыз. Ассаламу алейкум. Алейкум. Иштер жакшыбы? Ден соолуктар. Бүгүн канча баш болду? 10? 16. 16 баш моундай бооз, булар. Көпчүлүгү. Баары эле боз. Баары эле бооз. Алда боз. А, мынакей кышкы тууттар, достор. Кышында сүт ичем дегендер болсо, я. Тууйн дегендер да бар экен, туугандар. Мына ушул чекеден баштап көрсөтсөк. Туугандар, сиздер каналды колдоп, видеого лайк басканды унутпаңыздар. Бул уй жөнүндө айт. Бул кунажын. Жаш экен, э? Кунажын. Чоң кунажын эми бул. Мынакей. Жаңы эле бука коюлду. Жаңы коюлду букага. Аха. Өтө бийик экен, мына алыстан дагы көрсөтөлү. Бою 1,47 экен. А, мына бою 1,47, туугандар. Жакын, алыс кылып дагы көрсөтөбүз. Бул кайсы букадан? Наркы. Моудан качтыбы? Жакшы. Мынакей ушул букадан качыптыр бир туугандар. Достор, көрүңүздөр. Мына. Бул кунажындын баасын айт. Баасы 160 миң сом. 160 миң сом. Кунажын деле мындай түп түз көрүнүп турат. Номерлер экранда болот. Чалып байланышып сүйлөшүңүздөр. Бука да сатылабы? Акчасы келсе. А, жакшы. Швейц аталыктын букасы. Аталык чарбанын букасы швиц. Жашы кандай болду? Жашы? Жашы бул торпок тиш, эки тиш элек. А, эки тиш боло элек беле? 1 жаш 7 ай болду да. 1 жаш 7 ай. А, мына, достор, бул 2 жашында тиш саягы ошондо. Молочный, 2 жашында. Ага, мясо молочный, достор, мына. Кимде ким ушундай букалардан алып, букадан малдарга коем десе, мынакей, чоң экен. 1,40тан өйдө, 1,45ке жакын. 1,45ке жакын экен бою, мына. Мясо молочный. Так, плем картасы менен бул. Бул плем картасы менен экен, достор. Таза кандуу. Таза кандуу швиц деп атат, мына. Жайлоого барып келди өзүбүз. Жайлоодо жүрдү. Анча уйду токтотсо керек бул, э? А, жакшы. Баасына келип токтолсок, Баасы баасы. 230 миң сом болор эле. Болору. Мына 230 миң сом. Мына бука. Көрүңүздөр. А мотор бука да сатылабы? Алгач торпок буу да сатылат. Бул канча айлык жаш? 6 айлык. 6 айлык, э? Желиндери. А, сүт багытындагы экен, швиц, э? Мынакей. Көрүңүздөр, ак кулак. Ак кулагы швейц. Баасычы? Баасы 85 миң сом. Баасын 85 миң сомго койду, туугандар. Доставкаларынан эч ойлонбоңуздар. Доставка уюштуруп берет. Бул эркек экен го, э? Эркек. Эркек торпок. Баласы. А, ушул уйдун баласыбы? Бул энеси менен сатылабы? Энеси менен сатылат. Энеси менен сатылат экен, мына. Экинчи баласы ушул. Экинчи бузоосу. Мына, экинчи бузоосу, алты тиш. Эркек. Эркек бузоо экен, ооба. Уй өзү 3 ай боз. Кайрадан үч баш болот экен да. Ооба, Алган адамга. текшертилген. Азыр 16-17 литр гарантия сүтү бар. Сүтү бар. Мына. Музоолуу уй дагы боз. 16-17 литр сүтү бар. Швиц породасы, мына. Сүт чыгыштарын көрүңүздөр. Ох, выз выз. Төртөөнөн тең түп түз, түп түз түшөт го. А, жакшы уй экен, мына. Эми уйдун баасын айт эми музоосу менен. Баасы 320 миң. 320 миң сом. Мына. Баасы 320 миң. Швиц породасындагы. Бою 1,40. Бою 1,40. Төртөөнөн тең сүттөрү выз выз чыкты. Мына музоосун дагы көрсөтөйүн. Бул дагы эле эмеби? А, искусственный осеменение болгон экен да. Музоо сүттөн чыккан эми. Сүттөн чыккан экен, э? Эмети экен бирок. Сүттөн чыккан экен, мына, достор. Саап. Музоосу 5 айлык да. 5 айлык музоосу экен. Сүттөрүн көрдүңүздөр чыкканын. Баасын уктуңуздар. Андан кийин бул кунажындар. Биринчи туут кунажын. Биринчи туут, мына. Бозду. 7 ай боз. Урунуп калган колго. Колго урунуп калды, э? Экөө тең. Экөө тең швиц экен, мына. Мынакей шоколадтар экен. Достор, туугандар, урунуп калган музоосу, э? Музоо. Бул урунуп калган. Ошондо канча ай боз дедиң? 7 айлык боз. 7 айлык боостор. Эми желин коюп атыптыр, мына. Жөн эле кой болбосо. А, беркисин көрсөтөйлү, мына. А, мына желин караңыздар, туугандар. Көрүңүздөр, мына желин. Желиндерин деле кармап. Жоош экен. Мынакей. Желин коюп келатыптыр, достор, көрүңүздөр, мына. Андан кийин бул. Ооба, ушул экөө. Андан кийин бул ушул экөө экен. Эми ушул, бул дагы бооз. Бул да мына баласы урунуп калган, бул да жеңдери жакшы. Жакшы, э? Мына киндиктүү экен. Булар. Мына баягы кунажындардан алам дегендер болсо, бооз кунажындардан биринчи тууттар. Могу эртерээк экен, э? Экөө бирдей эле, экөө. Бирдей элеби? Урунат бирдей экен. Бааларычы мына экөөсү бир алганга анан? 175 000 сомдон. 175 000 сомдон ар бири. Туугандар, мына жол полго түшүп берем дейт. Мына, туугандар, көрүңүздөр, эки баш кунажын. 160 000 сомдон соода болду, берилбеди. Болду. Уктуңуздар, туугандар, 160 000ден берилбептир. Кичине кошосуздар. Швиц порода. Берет экен швиц кунажын. Мына, достор, номер экранда болот, чалыңыздар, жетишип калыңыздар, туугандар, достор. Андан кийин бул чоң уй экен, э? Бул, ооба, мына Ала Тоо. Ала Тоо, мына чоң уй. Ушу жакшы уй. Ушул, э? Бул бооз. Бооз, бул 8 ай. 8 ай бооз. 25 литр сүт берген уй. 25 литр? Талаада жүрүп берген. Мына, туугандар, мына көрүңүздөр. Стандарт экен. Ачып кой. Бул төртүнчү сүт уйт. Тишин ачысы, тишинен да жашын билсеңиздер болот. Мына тиштери болду, төртүнчүсүн тууйт экен, э? Жоону. Жоон экен. Алысырактан тартайынчы, мынакей. Охо. Канча литр берет экен бул тууганда эми? 25ке гарантиясы менен. 25 литрге гарантиясы менен. Мына, достор, келишкен уй экен, жоон. Арттарын караңыздар, мынакей. Квадрат. Квадрат экен чындап. Дыйкандын ую. Мынакей, мүйүздөр да жакшы экен. Баасычы, баасы? Баасы 210 000 сом. Баасын 210 000 сомго койду, достор. Уйлары мына ушул жакта экен чынында. 210 000, э? Жолуна кичине түшүп бересиң. Эми азыраак. Азыраагы доставкаларын уюштуруп бересиң. Уюштурабыз. Буюрса. Бул кашка экен. Ооба, үчүнчү туут, бул да Ала Тоо порода. Ала Тоо порода. 8,5 Үчүнчү туут. Болот. 8,5 ай. Салып. Мына салып коюптур, э? Мына кышкы тууттар экен да, э? Кышында бир суукта ысык сүттөн ичип, бала чака менен. Бул канча ай бооз дедиң? 8 ай. 8,5 ай бооз. 8,5 ай. Канчанчысын тууган эми ушул? Экини тууган, эми үчүнчүсүнө туйт туусак. Азыр ичинде үчүнчүсү экен да. Мына 22 литр, 23 литрге чейин. 22-23 литр сүт берген уй экен, мына кашка. Баасычы, баасы? Баасы 240 000 сом. 240 000 сом. Бирок малды жакшы карайт экенсиң, эттүү экен, э? Ушундай караш керек, жакшы. Андан кийин бул самбы? Жок, туйун. А, туйун деп желин коюп койгон бул азыркысы, э? Мына, достор. Ушу чисто молочный да. Молочный, сүт багытында. Биринчи туутта эле 32 литр берди. Биринчи туутта 32 литр. Азыр экинчисин туйун деп калды. Бул кандай порода ошондо? Черный пестрый деген. Черный пестрый, мына. Талаага чыгып жүргөн эле уй. Талаада жүргөн уй экен. Канчанчысын туйт? Бул экинчисин туйт. Экинчисин туйт экен, э, буюрса, мына. 35 сүтүнө буюрса жооп. 35 литр сүт берет суткасына. Буюрса, жакшы бакса. Жакшы бакса, жемден берсе, достор, көрүңүздөр. 10 күн нарак берет. 10 күндүн ары бери туйт. Мына, туугандар, караңыздар, черный пестрый, бийик уй экен. Бою 1,44пү? Мына, бою 1,44 экен, мына, көрүңүздөр. Баасычы? Баасы мунуку 360 000. 360 000. Черный пестрый, сүт багытындагы уй да эми бул, э? Ооба. Молочный. Мына, достор, жакшы. Андан кийин бул Ала Тоо тазабы? Таза. Таза Ала Тоо, өзүбүздүн жергиликтүү. Мынакей. Өзү садык экен. А, төртөөнөн тең выз выз чыгат. Төртөөнөн тең чыгат, желин башына жооп. Канчанчысын тууйт мына? Бул Келишкен үчүнчүсү экен бул да. туут. Үчүнчү туут, э, буюрса. Таза Ала Тоо. Бул жайытта жүрүп ушу 22 берип атты. 22 литр сүт берип атты. Баласы подкожа болуп калды. 8 ай болду, осеменение алган бул. Осеменение кайсы эмеге? Швиц салдырды. Швиц салдырыпсың, э? Жакшы, өтө сонун. Мынакей, достор, мунун баасычы? Баасы мунуку деле 260 000 сом. 260 000 сом экен, мына, туугандар. Неге бар? Жеми болот. Андан кийин бул? Андан кийин бул швиц порода, мына үчүнчүсүн туйт. Швиц, таза бул дагы, э? Мынакей. Берет да, 30га чейин сүт берген. 30 литрге чейин сүт берген уй экен. Деле 30 литр берди да мына. Мына, запаскаларын караңыз, Желин дагы толтурат, э? Өтө. Канчанчысын тууйт ошондо бул уй? Үчүнчүсүн туйт. Үчүнчүсүн тууйт. Экини тууган, үчүнчүсүн тууйт. Канча ай бооз? Бул 8 ай бооз. 8 ай бооз, бою 1,40 экен. Искусственный бул. Искусственный сы эмне болгон? Жүргөн шет арыгыраак болгон. Баасычы, баасы? Баасы 310 миң. 310 000 сом экен баасы. Мына, достор, караңыздар, уйларды көрүңүздөр. Мына, мындай көрсөтөлү шашпай. Андан кийин бул биринен өткөн бири жоон уйлар экен. Бар го, базарларда деле жок мындай бул. Ала Тоо. Ала Тоо? Чоң уй. Чоң уй экен, көрүнүп турат, чоң уй экен. 5тен жогорураак. Бою 1,45 чыгабы? Мына, канчанчысына бооз экен эми бул? Бул мына төртүнчүсүн туйт бул дагы. Запаска ларын көрсөт, мынакей, соска лары бирдей экен. 27-28 литрге берет. 27-28 литр. Мына, соска ларын көрдүңүздөрбү? Мынакей, туугандар. Баасычы? Коем. Баасын айт. Баасы 320 миң. 320 000 сом. Мына, тишин көрсөтөлүчү, тишин кана бир, туугандар, тишин көрүңүздөр. О, болду. Мына, тишин дагы ачып көрсөттүк, туугандар. Мындан кийин бул уй. Бул мына. Бул кандай порода бул? Ала Тоо. Ала Тоо. Охо, мына. Сүттүү иши. Сүттүү уй ушул. Чоң уй да, бою 1,47. Мынакей, аралыктарын көрүңүздөр. Бул канча ай бооз? Рабочий, бул 7 ай бооз. 7 ай бооз. 37-38 литр сүт берген эми. Мынакей, 37-38 литр сүт берген. Мына, запаска лары. Достор, экранда номери бар, чалыңыздар, туугандар. Бою дагы бийик экен. Бул төрттү тууган уй. Төрттү тууган уй. Азыр тишин дагы көрсөтөбүз. Баасын айт, баасын. Баасы 255 000 сом. 255 000 сом. Тишин ача бер кана. Чоң уй экен. Иним, ачсынчы тишин. Мынакей, мына, мындай көтөрчү. Мына, тиштери болду. Мына, ушундай болгон уйлар, туугандар, караңыздар. 16 баш жалпы саны, достор. Мынакей, кимде ким алган болсо, буйруп, насип кылсын демекчибиз, туугандар. Андан кийин бул? Бул Ала Тоо Ала Тоо. порода, таза. Мына, сабиз го желиндери, иә, соска лары. О, желиндери. Ох, өтө мыкты экен, көз тийбесин. Жумшактыгын караң. Мынакей, азыр саанбы? Азыр бир маал саалып атат эми. Запуск ка кетирип атабыз. Азыр 7 айда баласы урунуп калды. Киндиктүү экен. Жакшы, өтө сонун. Сүттөрүн чыгыш Боя. чыгыштарын көрдүңүздөр, туугандар. Мына, тишинен дагы жашын билсеңиздер болот. Мына, тиши о груп болду. Үчүнчүсүн тууйт. Мына, үчүнчүсүн тууйт экен, туугандар, караңыздар. 27-28 литр берди. Жаңы тууганда 27-28 литр суткасына. Азыр бир 15 тегереги бар. 15 литр Бир тегереги. маал, бир саатдан, бир серектен көбүрөөк берип атат да. Берип атат. Жакшы. Мына, баасычы, баасы? Баасы 265 миң. 265 000 сом. Мына, достор, караңыздар, номер экранда. Андан кийин бул? По-моему, черный. Бул да черный пестр экен. Эки баш бар экен да бүгүн, буюрса. Бул экинчи туут болот. Экинчи туут, жаш экен. Бул 7 ай бооз, баласы урунуп калды. Мына, запаска ларын караңыздар, туугандар. Быйылчысында эле бул да 28 литр берген. 28-28 литр сүт берген экен, достор. Мына, бойлуу экен. Бою 1,45. 1,45. Мына, достор, баасычы? Баасы 250 000 сом. 250 000 сом. Буюрса 30 литр берет болуш керек. 30 литр, мына, суткасына. Төртөөнөн тең чыгабы? Төртөө тең рабочий. Рабочий экен, мына. Запуск ка жакында чыгардык. Жакында. Ошондо канча ай бооз болот? 7 ай уже баласы. 7 ай, 7 ай бооз экен, достор. Мына, бир сүрөткө тартып коеюнчу ушуларды. Андан кийин бул? Андан бул мына. Охо, уюн ушул жерге бекиткен экенсиң да. Эгер кимде ким алган болсо, мына. Бою 1,55 экен. 1,55. Эң чоң уй ушул экен анда. 1,55 бою. Канчаны тууган экен эми? Чоң дагы. Мүйүз дагы баягы доллар мүйүз экен. Канча? Үчтү тууган. Үчтү тууган уй экен, достор. Мына, эми уй ушунчалык эле болсо керек, мындан артык билбейм анда. Жакшы. Бул 38 литр сүт берди. 38 литрби? Мынакей, көрүңүздөр. Жерин салып атат. Канча ай бооз? 8 айдан өттү уже. 8 айдан өтүптүр. Запаска сын көрсөтүп койчу. Мынакей, ана, туугандар, бойлуу уй экен. Бою аябай чоң. Мына, сандан сапатка демекчи, көрүңүздөр. Мынакей, алыстан көрсөтүп атам атайын. Мынакей, жанына барсаң, камерага батпай калып атат да, көз тийбесин. Баасычы мунун, уйдун? Баасы 430 000 сом. 430 000. Мына, достор, 430 000 сом. Уйларга жараша баа, туугандар. Я, муну мен 400гө сурап атышат азыр. 400гөбү? Мына, достор, көрүңүздөр. Азыр базарда деле уй кымбат. Ооба, уйлар. Базарда кымбат эмес адамдар. Кымбат. Таза уйлар, гарантиясы менен. Булар, мынакей, көрдүңүздөр, узун келишкен уйлар экен, аркыла сатылбайт ушулар. Анда, иним, соодаңа береке берсин. Кимде ким алган болсо, буйруп насип кылсын демекчибиз. Мына, тандап ала бересиздер. Экранда номер турат, чалыңыздар, доставкаларын ойлонбоңуздар. Эки баш мындай черный пестрый болду. Ушул жакында тууат экен да, буюрса, мынакей. Булар чуш. Үш. Өтө молочный. Сүткө иштейм деген бир туугандар, көрүңүздөр. Мына, туугандар, ушу менен видеону жыйынтыктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Мындай кунажындар да болду, көрүңүздөр, моундайлар дагы болду, туугандар. Мына, буканы алган адамга дагы буйруп насип кылсын. Бир баш бука бар экен да. Аталык беле, чабрецпи? Чабрес. Чабрестин фермасынан. Картасы менен. Плем картасы менен экен бир, туугандар. Молочный бул. Мясо молочный. Мына, достор, ушундай болду. Москва району, Чүй облусу, Беловодскийде. Келип көрүп алам дегендерге.